Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар. Уразаңар кабыл болсун. Биз Жалал Абад шаарында жүрөбүз, туугандар. 21 апрель 2022 жыл. Азыр силерге Кыргызстан банкынын курс валютасыны главной офисинен билип өтүп кетем, туугандар. Видеого алдындан лайк кнопканы басып, каналга подписка кылбагандар подписка кнопканы басып, колокольчикти басып койгула, туугандар. Сиздерге ушундай сонун видеолор тартып жүрөйүн, тууган. Мына, туугандар, курс валюта Кыргызстан банкында доллар 82, сатылыш 83 экен, евро 90, сатылыш 91, рублубуз 98 тыйын болуп атат экен, туугандар, сатылышы 1 сом 5 тыйын. 21 апрелге Кыргызстан банкынын главной офисинин курс валютасы ушундай болуп атат, туугандар. Видеобуз жаккан болсо, лайк кнопканы басып койгула. Каналга катталбагандар обязательно подписка кнопканы басып койсоңор, колокольчикти басып койсоңор, ушундай видеолорду биринчиден көрөсүңөр, туугандар.